келген жок, эмне деген кыйынчылыктар болгон жок. Бирок элдин ишенимине татып, ушул күнгө чейин службаңарды өтөп атасыңар. Ардагерлер, дагы бир жолу байрамыңыздар куттуу болсун. Баягы орустар айтат да, «заслуженный отдых» деп. Вы этот отдых заслужили. Жакшынакай эс алгыла, балдарыңардын, кыздарыңардын төрүндө болгула, дайыма жакшылыктарда болгула. Анан кийинки могу азыркы иштеп аткан кызматкерлер ушул ардагерлердин жолун жолдоп, силердин иштеген ишиңер адамдардын эме тагдыры менен байланышкан жумуш. Дайыма адилет болгула, калыс болгула, жаманчылык кылбагыла атайлап эч кимге. Ийгиликтер коштоп жүрсүн, жакшылыктар коштоп жүрсүн. Дагы көп юбилейлик майрамдарды өтөп, баарыңыздар аман болгула. Дагы бир жолу майрамыңыздар куттуу болсун. Ой.